2021-жылы ковидке каршы вакцинация алганмын. Ал негизинен саякатка керек. Эгер саякатка баргыңар келсе, башка өлкөлөрдү кыдырып, көп жерлерди көргүңөр келсе, сөзсүз түрдө ковидке каршы вакцинация алышыңар керек. Мындан эч кандай коркунуч жок. Бүт дүйнө жүзү алып жатат. Мына мен өзүм Америкадан келдим, америкалыктардын баары өздөрүнүн вакцинациясын алып жатышат. Бул өзүбүздүн гана саламаттыгыбызды сактоо максатында алынат. Бул ковидке каршы вакцинация алынуу, бул деген денебизге чипти киргизүү деп ойлобошубуз керек. Бул жөнөкөй эле укол, жөнөкөй эле вакцина, бул кичинекейибизден алып келе жаткан. Мисалы, Америкада адамдар баардыгы алган, кичинекей балдарына чейин алдырат, анткени өздөрүнүн коом өздөрүнүн саламаттыгын эң биринчи орунга коет. Ошон үчүн мен баарыңарды чакырып кетет элем, бул Кыргызстанда дагы өзүңөр барып, коркпой үркпөй ала бериңиздер, анткени эртели кечпи баарыңар чет өлкөгө чыгасыңар. Чет өлкөгө чыгыш үчүн, ар кандай ооруларды жугузуп албоо үчүн вакцинация сөзсүз алыңыздар.